Салам, достор! Кыргыз спортундагы кызыктуу жаңылыктар жана спортчуларыбыздын жашоосундагы мыкты көз ирмемдер тууралуу сөз кылабыз. Каналга сөзсүз түрдө жазылып, коңгуроону басып коюңуздар. Акжол Махмудов Власов менен боло турчу беттеши тууралуу дагы үн катты. Тилек Машрапов Каныбек Жаныбек уулун колдоду. Акжол Махмудов өзүнүн Инстаграм баракчасы аркылуу жашоосунун көп бөлүгүн спортко арнагандыгын айтты. «Мен жашоомдун көп бөлүгүн спорттук залдарда өткөрдүм. Кызык, алдыда мени дагы кандай тоскоолдуктар күтүп турду экен? Негизи айтылып жүргөндөй, бири бири менен эриш аркак жүргөн эки нерсе бар. Ал эркек жана проблемалар. Мен максатты көрүп турам, бирок тоскоолдукту эмес. Алдыда мени эң бир маанилүү делинген Роман Власов менен боло турган беттеш күтүп турат. Иншаллах, менден көз каранды болгон баардыгын жасап, максималдуу күчүмдү жумшайм», — деп жазып калтырса, Власов мындай деди: «Эркексиң, сенин даярдыгыңда күмөнүм жок, чыдамсыздык менен күтүп жатам», — деп пикирин жазды. Красавчик, красавчик, машина, машина ты. Машина? Мен машина эмесмин, мен Акжолмун. Машина ломается, а я нет. Так что үчүнчүсү. Ай, ай, ай. Давай до конца, уруп кой, давай. Мош, мош. Кош, кош дагы. До конца, до конца дагы. О. Жакында эле Найза FC 36 мелдешине катышып, Фаниль Рафиков деген мушкерге жеңилген Каныбек Жаныбек уулу өткөн беттеш тууралуу жазды. «Кыргыз элим, кыргыздын спортчуларын колдоңуздар. Колдоо жок болсо, жеңишке жетиш кыйын экен», — деген сөздөрүн калтырды. Спортчу финансылык жактан колдоо тууралуу сөз кылып жатабы? Оюңуздар кандай? Каныбектин мындай сөздөрүнүн алдында жакында эле ACA уюмунда жеңишке жеткен Тилек Машрапов да колдоо сөзүн жазды. «Азаматсың, иним, кыргыздын духун көргөздүң. Туура айтасың, колдоо жок, өзүңдүн күчүң менен чыгуудасың. Түшүнбөгөндөр жаза берет, өздөрү бир сетканын ичине кирип көрүшсүнчү, кое берип коюшар. Утулууну билиш керек деп жазып атышат. Мындай беттеште утулсаң, ыйлагың келет. Аны бир гана спортсмендер түшүнөт. Ал эми жазып жаткандар бокту да түшүнбөйт. Сенин абалыңды мен сезип турам. Аларды укпай иштей бер», — деп мушкерди Машрапов колдоп өттү. ММА мушкери Адилет Нурматов 2021-жылды кантип өткөргөнүн көрсөттү. Мына ушундай, достор, спортчуларыбызды колдоп, алардын мелдештерин дайым калтырбай көрүп туралы. Атлет KG каналына жазылып, коңгуроону басып коюңуздар.